Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары. 1 ноябрь 2022-жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Жергетал айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү өспүрүм бар экен. Мына ушул өспүрүмдөн сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Бактыга, буну айтып калдыңыз, өспүрүм деп. Ошондо кандай болот? Кунан, жашы кунан. 2 жашар кунан, э? Жазга башталат. Азыр мингип экен бул? Ооба, мингип экен, жаңы эле үйрөтүлгөн, жаңы такалап, жаңы эле үйрөтүлгөн экен. Колу сынган байланыштуу келгенден бери минилбеди. Кәдимги жаңы үйрөнчөк экен да. Жаңы эле минилген. Бою башы чоң көрүнөт. Порода кандай болду экен? Порода карабайыр, өзүбүздүкү деди. Карабайыр жылкылардан, э? Көрүнүшү өтө жакшы экен. Мындай бою бийик, өзү субагайынан келген, моюндары узун экен. Ден соолуктары кандай экен? Ден соолук, ичип жегени зор экен, жакшы, баардыгы жакшы. Баары жакшы, э? Ооба. Сиздерге бир жакындан көрсөтүп коелу, мындай кабак баштарынан көрүп алсаңыздар болот. Ата теги чоң, жакшы аттын балдары деп саттык да өзгөндөн алдым. Өзгөндөн алдым дедиңиз, э? Жанар. О. Жакшы. Бир эки узатып бастырып коесузбу, баскандарынан бир көрүп алалычы. Ойноктойт экен жаныбар, э? Жакшы, мына көрүп атасыздар, жаңы үйрөнчү экен. Билинип турат. Бир келечеги барбы ушул кунандын? Кудай кааласа, келечеги бар деп ойлойм, келечеги жакшы. Жакшы тарбия кылса, э? Тарбияны жакшы бериш керек да. Өтө сонун. Өзү да мындай баштары чоң экен, кабактуу жылкылардан болот го. Көрүнүп турат. Өтө сонун. Бир узатып кое берип койсоңуз, ойногондорунан бир көрөлү да, баскандарынан, э? Туяктары таза көрүнүп турат. Алды эле така болгон го дейм. Ооба, алды эле такалаган. Жакшы. Абайлаңыз, качып кетпесин. Жакшы экен, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача көрсөтүп, маалыматын берип жатабыз. Эми баасына келеличи, канча дейсиз баасын? Баасын 230 дедим. Сому 230 000 деп атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр болот, ооба. Жакшы. Айтылыш баасы 230 000 сомго коюлду. Урматтуу көрүүчүлөр, албетте сүйлөшүүлөр болот. Келип өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот. Кимде ким өспүрүм издеп жаткан болсо, мына ушул кунан өспүрүмдү көрсөтсөңүз болот. Тишин бир көрүп койбойлубу? Өзү дагы чоң экен, балким көргөндөр ушу тишинен бир көрүп койсо. Мына алдыңкысын буз элек, мына үстүнкүсүн буз атат мына. Алдыңкысын буз элек мына. Демек, келерге жазга бышты болуп калат экен, э? Өтө сонун. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге Бакыт өспүрүмдөн маалымат берип көрсөттүк. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Сиздерге дагы көрсөтүүчү жылкылар бар, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар.